Таласта мындай адамдар реально эле мындай дерзкий болот экен, анан мындай өтө эле грубый болушат экен да. «Эй, эй, инең» деп эле ушундай экен да. А бирок ошентсе, мындай аябай эме болот экен, искренний, ынтымак дейм да, искренний, анан меймандос болушат экен, прям мындай жакшы тосуп алышты. Баткен тарапта адамдар аябай кичипейил, анан сылык болушат экен, аябай сылык, кичипейил. Эми бирок могу Ош, Жалал Абад жакты мындай жакшы сезе албай койдум, анткени адам өтө көп, анан өтө аралаш экен да, аябай көп улуттар, анан жакшы сезе албай койдум. Нарын жакта адамдар мындай көңүлү ток, мындай беймарал жүргөндөй сезилет экен да. А көлдө деле аралаш да. Эми көлдө деген, көл, билбейм кантип айтсам, өзүм көлдө эме чоңоюп жүргөнү менен, көлдө адамдар мындай эми алар деле ушундай көнүп калышыптыр да туристтерге, тияк бияктарга өзү жүрө беришет экен да тоже. Бирок эң ошо эң эле прям мындай чувствовать эткен ошо Талас менен Баткен болду да. Чүй деле аралаш, биякта деле мындай жакшы сезе албай. Биякта Чүйдө эми киши көп болуп, анан кичине мындай, билбейм, орусчалашып калган нерсе тууралуу билбейм. Биякта мисалы башка региондордой прям жакшы сезген жокпуз да. Анан борборго жакын. Борборго жакын, ошондой эмеси мындай бар да, ооба. Кыргызстандын меймандостугун, анан эмесин, мындай прям Кыргызстан деген эмени жакшы биякта деле бар, бирок башка мисалы региондордон караганда биякта кичине мындай сезилбейт экен да. Эми адамдар аралаш, баары жумуштары менен алек, ошон үчүн болсо керек дейм да. Бир эже тоже кайра көрүп калыптыр бизди, анан тоже Инстаграмдан көрүптүр да, айтат: «Эй, келгиле, балдар, чай ичип кеткиле» деп болбой айтат. Эми айтат да, мындай бир эки айтты. Анан биз: «А, эже, биз шашып аттык эле, как раз биз жака барып келиш керек болчубуз да, анда биз барып келели, анан келгенде анда сизге баралы» деди да. «Ооба, келгенде обязательно келгиле» деди да. «Хорошо» деп биз кеттик. Анан жумуш кылчу нерсе кылып келатып, анан эстеп келип атпайбызбы: «Эй, биз эжеге сөз берип койдук белек, чайга барыш керекпиз» депчи. Анан бардык да, барсак, тиги эже эчтеке даярдап алыптыр. Может, келбей калат деген үмүт болобу? Анан аны да түшүнбөй, «Анда эмнеге чакырды?» деп ушундай болдук. Анан бара бара ошо сүйлөшүп калып, анан тиги бизге айтып беришти да. Анан биз ошол ситуацияны башка байкелерге айтып берип калдык да, Баткендикчи. Анан айтты да: «Эй, биякта деген жөн эле чайга мынтип эле кандайсың деп эле жөн эле чайга кел деп чакырып коюшат деп атпайбы» депчи. А силер «Жок, рахмат» деп коюшуңар керек экен да. «А сени мынтип колго эле мынтип тартпаса эле барсаңар болот, либо кыргызчабы же өзбекчеби деп сурап коюш керексиңер» деп атпайбы. Ал эмнеси экен кыргызча деген? Кыргызчан деген ал мындай реально чай ич дегенчи, а өзбек деген жөн эле мындай вежливость. Вежливость. Ал «Кел эле, чай ич» деген бул жөн «Эй, кандайсың?» деген сыяктуу экен да.